Ассаламу алейкум достор. Бүгін біз тумар туралы сүйлөшөбүз. Тумарды кимдер жасашат, эмнеден жасашат, жана кимдер эмне максатта тагышат. Биринчиден, тумарды көз ачык сыйкырчылар жасашат. Алар эмне деп айтышат? Кел, мен сенин жолуңду ачып берем. Сенин эртеңки күнүңдү мен сага айтып берейин. Сенин үстүңө келип аткан проблемалардын алдын ала не тосо турган жолдорду үйрөтөйүн деп мына ушундай сөздөр менен баштайт. Алар алдашат. Эгерде өзүңүздүн акылыңыз менен ойлонуп көрүңүз. Сиздин жолуңузду ачып берүү ал инсандын колунан келе турган болсо, ошол көз ачык инсандын, сыйкырчы инсандын колунан келе турган болсо, анда сиздин чөнтөгүңүздөгү 50 сом, 100 сомго ал муктаж болбош керек эле. Эмнени айткым келип атат? Ал биринчи өзүнүн жолун ачып алыш керек эле. Бай бир миллиардер адамдарда жашаш керек эле, анан сизге мен сенин жолуңду ачып берейин деп сунуш кылыш керек эле. Алар сиздерди биринчиден мына ушул жол менен алдап жатат. Экинчиден, сиздин мойнуңузга илип жүр дайым. Сенин оорудан, башыңа келип аткан проблема, кырсыктардан куткарат деп жасап берип аткан тумар эмнеден жасалат, билесизби? Сиз өзүңүз түшүнбөгөн жазуулар менен, цифралар менен, тамгалар менен жазылган бир кагаздар болушу мүмкүн. Кээде бир Куран аяттары болушу мүмкүн. Же болбосо иттин жана тооктун тезектеринен жасалган бир ыплас нерседен жасалган бир тумар болушу мүмкүн. Элестетиңиздерби, ошол ыплас нерсе сизди ар кандай проблемалардан, оорулардан куткара алабы? Мына ушундай нерселер менен алар инсандарды алдап жатышат. Эгерде сиздин мойнуңузда бүгүнкү күндө тагынып жүргөн тумарыңыз болсо, алып келиңиз бизге. Же болбосо ошол тумардын кантип чечиш жолдорун үйрөтөбүз. Бизге көп аялдар келет. Көпчүлүгү сыйкыр менен ооруп калган, сыйкырланган аялдар. Көпчүлүгү бизге тумар таштап кетишет. Мага бир паланча жыл алдын, бир нече жыл алдын мына ушундай тумар жасап берилди эле. Мына ушул тумарды сиздерге алып келип бердим, чечип бергиле деп алып келишет. Биз алардын чечип бериш жолдорун үйрөтөбүз иншалла. Ошондой эле тумарды адамдар эмне максатта тагышат? Көпчүлүгүнүн ар кандай проблемалары бар, ар кандай оорулары бар. Көп жылдан бери сакайбаган, айыкпаган оорулардан бир көз ачыкка бара койгондо, бир сыйкырчыга бара койгондо, мен сени бул ооруңдан айыктырамын деп мына ушундай тумарлар жасап берет. Анан инсан ишенет да. Ушул тумар менин оорумдан айыктырат. Мага келип аткан ар кандай бале кырсыктардан тосот деп бүгүнкү күндө мойнунан түшүрбөй асып жүрүшөт. Бул аз келгенсип үйлөрдүн бурчтарына, же болбосо машинелердин ичине дагы мына ушундай нерселерди асып коюп атабыз. Адамдын тили менен деп айтууга болбой турган бир ыплас нерселерден жасалат. Өзүңүздөр жакшылап ой жүгүртүп көрүңүздөр. Сиздин машинеңизди, же үйүңүздү, же өзүңүздү ар кандай проблемалар, кырсыктардан сактайт деп мына ошол нерсени асып коюштук инсандын акылына туура келеби? Эгерде ошол тумарды алып келип бир жагып күйгүзсөңүз, күйүп өрттөнөт ал. Өзүн өзү коргой албайт ал нерсе. Машинеңизге илип жүргөн ошол бүркүттүн буттары, ошол эле башка бир кырсыктан сактайт деген да бир тумарга окшогон нерселер. Ошолордун баардыгын чогултуп алып келип бир күйгүзүп көрүңүз эле. Өзүн өзү сактай алабы ошол нерсе? Өзүн өзү сактай албаган кичинекей тумар бир ыплас нерседен жасалган тумар. Сизди кантип ооруңуздан ар кандай проблемалардан куткарышы мүмкүн? Ушул жөнүндө бир ойлонуп көрдүңүз беле? Урматтуу достор, сиздерде бир суроо туулушу мүмкүн. Ошол тумар жасап берип аткан киши деле молдолорго окшоп Куран окуйт экен, намаз окуйт экен, ажыга барып келген инсан экен го. Алардын иштери эмнеге болбойт деген суроо келиши мүмкүн. Туура. Бүгүнкү күндө молдонун терисин жабынган, башкача айтканда койдун терисин жабынган карышкылар көбөйүп кетти. Өзүн молдо сымал көрсөтүп, башка өзүнүн ыплас амалдарын аралаштырып киргизип жатат. Бирок биздин карапайым эл буну жакшы түшүнбөгөндүктүн себебинен, бул да Куран окуйт экен, бул да намаз окуйт экен, бул деле ажеке экен го, эмнеге буга ишенбейли деген сезим аркылуу ал инсанга ишенип, жана алардын жасап берген нерселерин бүгүнкү күндө мойнубуздарга асып тагып жүрөбүз. Урматтуу достор, молдо менен көз ачыктын айырмасы мында. Молдо Аллах Тааладан корккан инсан жалаң Куран окуу менен гана дем салат. Көз ачыктар болсо Куранды окуйт, себеби алар өздөрүн молдо сымал кылып көрсөтүп атпайбы? Куранды окушат. Ошондой эле бычак кезишет, камчы менен, кагаздарды күйгүзүп, ар кандай адам түшүнүүгө мүмкүн болбогон сөздөрдү айтышып дем салышат.
Мына молда менен көз ачыктын айырмасы мына ошондо.